Тармактык маркетинг бул жамааттык бизнес, команданын бизнеси мындайча айтканда. Демек, командага ар кандай адамдар келет. Муну бакка салыштырсак болот. Мөмө берген бакты карасаңыздар, ал жерде алма, алча, өрүк, шабдалы бар. Мисалы үчүн, шабдалы, мөмө канчалык ширин болбосун, 3 эле жыл түшүм берет. Ал эми алма 20-30 жыл, жаңгак кылым карытып түшүм берүүчү даракка кирет. Команда деле ошондой: ар кимдин даярдыгына жараша, акыл калчоосуна жараша, анализ кыла алгандыгына жараша, билимине жараша ошол максатташ адамдардын алдына умтулуп кетип аткан жолунда дараметине жараша сиз менен бирге болот. Командаңыздан кеткен болсо, капа болбоңуз, мүмкүн, ал шабдалыдыр же алчадыр. Сүйүнө турган нерсе, демек, даракка тандоо мүмкүнчүлүгү берилген эмес, ал эми адам баласына тандоо мүмкүнчүлүгү берилген. Билимин өркүндөтүп, жаңы өнөрлөрдү үйрөнүп, максатын айгинелеп, планын түздөп аракет кылган адам көп жылдар сиздер менен бирге болуусу сөзсүз мүмкүн. Ошондуктан командаңыздарда, жамаатыңыздарда билим алууга умтулуп, максатыңыздарды чоңойто туруңуздар.